Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2021 жылкы, 1.6 автомат коробка, комплектациясы комфорт, Медва, таксопарк Медва. Бексултан деген досубуздун машинелери 2-3 күндөн бери чыгып атат. Кечээки дагы ошонуку болчу, Kia Rio, выкуп өткөзүп берем деген. Мобу машине дагы анын өзүнүкү, туугандар, выкуптан өткөрүп берип атат. Машиненин общий стоимости ошондо сиздерге 1 600 — 1 650 000ге айланып калат. 410 000 бересиздер, 410 000. Анан дагы аз маз түшүп берем деп атат, сүйлөшөсүздөр ал жагыны. 9 айы төлөнгөн, ошондо жакшы эле скидка кылды. Анан айына төлөмү 45 600дөн, 27 айы калды. 27 айды 45 600гө көбөйткөндө 1 231 000. Ошондо, может, 400 миңге аласыздар эми, эсептеп кое берели. 400 миңди үстүгө кошкондо 1 631 000. Дагы скидка кылып бер деп суранып көрөсүздөр. Бул парктан чыгарган балдар дагы бар, мындай жакшы балдар десек болот. Биз сүйлөшүп турабыз. Машиненин историясы таза. Азыр пробег, ар жак бери жагын бир сыйра көрүп берейин. Бул жерде, билесиздер, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Пробеги 70 000 экен. Кондиционери бар, штатный мафон, автомат коробка и зимний пакет. Чехолу жок, чехолу арт жагында бар экен, алдынын эмнегедир чечип коюптур. Подлокотник бар, панель жактары таза. Катализаторун алып коюптур бирок. Мынакей, туугандар, машина 1 600 000гө туруп калат экен примерно эсептегенде, көрдүңүздөрбү? Таптаза. Анан кошумча айта кетчү нерсе, зимний баллону жок экен, туугандар, түшүнүгүңүздөр болуш керек. 410 000, дагы кичине түшүп беребиз дейт. Берсеңиздер, машинени өткөрүп берет. Калган 27 айды 45 600дөн көбөйтөсүздөр, ошондо 1 231 000ди 27 айда төлөйсүздөр. Кааласаңыздар 20 ай, кааласаңыздар 15 айда чыгарып аласыздар. Ошондо биринчи төлөмү гана ошо 400 000 тегерек экен, туугандар, дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына ушундай, туугандар. Видеонун темасында номери, чалып байланышып көрөсүздөр. Мотор жактарын көрсөтпөдүм эми, баягы жаңы машина, 70 000 болгону. Ошон үчүн по факту машинени көрүп сүйлөшөсүздөр.